Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İnşallah namazın şartlarını sabakta улантабыз. Мурунку сабакта daarатка байланыштуу маселелерди бүтүргөнбүз. Daarаттын шарттарыны, daarаттын фарыздарын. Эми кайра эле намаздын шарттарына кайтабыз. Анткени daarатка эмне кирдик? Daarат намаздын шарттарына болчу. Ошондой эле эми намаздын дагы шарттарынан намаздын шарттары деген эмне дедик? Намазды окуганга чейин талап кылынган амалдар. Намазга кирерден мурда ошолор болуш керек сөзсүз түрдө. Автор айтып жатат: "Аш-шартул хамис изалатун najasa min thalathin." 5-чи шарты намаздын 5-чи шарты. Биз эмне шарттарын алып өткөнбүз? Биринчи ислам, акыл, тамиз деп, тамиз деген 7 жаштан өткөн болуш керек бала деп. Андан кийинге 4-чүсү дарат деп айттык. 4 шартын өтөбүз. Эми 5-чи шарты najас нерселерди 3 нерсени najас нерседен тазалоо дейди. Айтат: "Минал бадани вас-сауби вал-буqati." Биринчиси денең najастан таза болуш керек. Экинчиси эмне? Кийимиң, намаз окуган кийимиң najастан таза болуш керек. Үчүнчүсү намаз окуган жериң таза болуш керек. Najас деген эмне? Шарият ошол нерселерди кийимиңде, денең жерде же намаз окуган жериңде болсо, эмне? Намаз окууга уруксат бербейт, тыюу салган нерселер. Аларга кайсы нерселер кирет десе, шариатта далилдерде кайсы бир нерсенин najis, rijis деп атаса, ошо najас же rijis деп атаган болсо, же болбосо ошону жууга буйруган болсо, ошолор najас болот. Же болсо алымдар эмне? Ошонун najас экендигине бир пикирге келишкен болсо. Мисалы үчүн адамдын чоң жана кичинекей зарасы бул najас. Эгерде чоң зара, кичинекей зара кийимге же денеге же болбосо намаз окуган жерге тийип калган болсо, аны жууш керек болот. Ошондой эле денеден чыккан кан көп болсо, аны жууш керек. Ал да najас. Жана ошондой эле кусканда олус толо кускан болсо, ал да кийимге тийсе, ал дагы najас болот. Ошондой эле эмне? Спирт, арак najас. Ал да кийимге, денеге тийген болсо, аны жууш керек болот. Ошондой эле эти жейилбеген жаныбарлардын бардыгы, зарасы, сийдиги najас болот. Түшүнүктүүбү? Мисалы үчүн жейилбеген иттин, ошо арам болгон жаныбарлар, жеген арам болгон. Ал эми эти таза болгон, адал болгон жаныбарларчы, мисалы үчүн уйдуку, койдуку, жылкыныкы, булардын зарасы, тезеги najаспы, najас эмеспи дегенде алымдардын арасында бул талаштуу маселе. Туура ой боюнча Аллах алам, ал najас эмес. Кийимге тийген болсо, аны кирдин тазаланыш үчүн, тазалык үчүн жууш керек, бирок эмне? Ал najас эмес. Түшүнүктүүбү? Себеби Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам койдун жаткан жеринде намаз окууга буйруган. Төөнүн сийдигини жана дарылыкка ичкенге да буйруган. Түшүнүктүүбү? Ал нерселер najас эмес. Жана ошондой эле эркектен чыккан суюктуктардан мази деп коет. Мази деген эмне? Дөлкөндө чыга турган суюктук, ал бел уругу эмес. Ошол суюктуктан najас болот. Ал эми мани деген урук, ошол эркектин уругу najаспы, najас эмеспи дегенде, Аллах алам, эркектин уругу бул najас эмес. Ал гусулду важип кылат, бирок эмне? Najас эмес. Демек, najас нерселер ошол. Кан кирет, эти жейилбеген жаныбарлардын тезеги, сийдиги кирет, жана ошондой эле адамдын зарасы, жана каны, оз толо кускан болсо, ошо кускунду, булар najас. Ошол нерселерден адам баласы намаз окурда денесини таза кылыш керек, денесине тийген болсо аны жууп кетириш керек, же болбосо кийимине тийген болсо аны кетириш керек, же болбосо намаз окуган жайында ошондой боло турган болсо аны кетириш керек. Мисалы үчүн намаз окуй турган жериңде зара же бирдеке бар, najас нерсе бар, анын үстүнө жайнамаз салып окуй берсең боло берет. Түшүнүктүбү? Жайнамаз салып окусаң боло берет. Анткени түздөн түз ошонун үстүнө окубаш керек. Ошол тыюу салынат. Ал эми жер таза боло турган болсо, najас жок боло турган болсо, жердин үстүндө топурак болсун, семент болсун, ал окуй берсе боло берет ал жерлерде. Качан окуса болбойт? Najас болсо окуса болбойт. Кээде мисалы үчүн мечиттерде батпай калып эшикте окуп калат да, жайнамаз жок болсо бирдеке салбаса кээ биркилер окубай коет да. Ал окуй берсе болот, жерде окуса да болот. Эгерде najас жок боло турган болсо, чаң болсо деле, ылай болсо деле, суу болсо, бул нерселер таза, najас эмес.
бир аз чаң болсо, кир болсо, ылай болсо, ал нерселер намазды жараксыз кылбайт, ал таза эле нерселер. Демек, ушул үч нерсе нажас нерседен таза болуш керек. Аллах Таала Куранда айтты: "Васиябака фатахир", кийимдериңди тазалагын деп айтты. Башка бир риваятта, башка бир тафсиринде ушул аяттын ошо кийим денелериңди нажас нерселерден тазалагын деген мааниде айтышкан. Эми бир маселе, бир киши намаз окуп аткан болсо, намаз кийиминде же денесинде бир нажас бар экен, аны билбей туруп намаз окуп алган болсочу, эгерде кийиминде же денесинде же окуган жеринде нажас бар экен билбей эле намаз окуп алган болсо, анан намаз окуп бүткөндөн кийин билип кала турган болсо, анда анын намазы туура болот. Чүнкү жарактуу болот. Бул нажас бар экенлигини намаз баштаганга чейин билген жок. Бул жөнүндө Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадис келет. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам намаз окуп атканда бут кийимини чечет. Намаз окуп атып бут кийимини чечет. Анан сахабалар да чечет. Анан намаз окуп бүткөндө айтат: "Мага Жибрейил айтты, ушул кабар берди, эмеде нажас бар экен" деди. Бут кийимде. Ошон үчүн чечип алдым деди. Демек, ал билбей туруп баштаган намазды нажас бар экен. Ал намаз туура болду. Ал эми экинчи абал, бир адам нажас бар экендигини билет, кийиминде же денесинде бирок намаз окурдан мурда унутуп калды дагы намазын баштап окуп алды. Ал адамчы десе, ал намазы жараксыз болот, кайтарып окуш керек. Намаз бүткөндөн кийин эстеп калган болсо, ал кайтарып окуш керек. Эмне себептен? Шариятта эреже бар. Кимде-ким бир буйрулган нерсени, буйрукту, важип нерселерди унуткан абалда таштап койгон болсо, унуткан абалда, ал эстеген учурда дароо аткарыш керек аны. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Кимде-ким намазга уктап калган болсо, же унутуп калган болсо, аны турар замат же болбосо эстеген заматта дароо окусун" деди. Бул жерде дагы ошол сыяктуу нажас бар экенин унутуп калды, ал нажасты жууга буйрулган да, нажасты кетирүүгө буйрулган. Ошону унутуп калды. Андан кийин намаз окуп алды. Намазы бүткөндөн кийин эстеп калган болсо, дароо аны жууп тазалап, кайрадан намаз окуш керек. Эки сүрөттүн айырмасы түшүнүктүү болдубу? Биринчи абал нажас бар экенин билбей окуп алса. Экинчиси билип туруп унутуп калган болсо. Түшүнүктүүбү? Бул 5-ши шартка байланыштуу ошол денени, намаз окуган жайды жана ошондой эле кийимди таза кылыш керек нажас нерседен. 6-чысы айтат: "Аш-шарту садис сатрул аура". Намаздын 6-чы шарты, намазга кирерден мурда ушул амал болуш керек, ауратты жабыш керек деди. Аурат намазга кирерден мурда ауратты жабыш керек. Аурат дегенде бул китеби кыскача, башынан баштап кыскача эле өтүп атабыз. Иншалла ушул китептин матынын негизинде эле өтөбүз. Кыскача айтып атат: "Ажма ахлул илм ала фасади салати ман салла уриядан ва хува яqdir". Алымдар бир пикирге келишкен дейт. Кимде-ким ауратыны жапканга кудурети бар болуп туруп, ауратын жаппай жылаңач намаз окуган болсо, анын намазы жарактысыз экендигинде дейт. Аллах Таала Куранда айтат: "Я бани адама хузу зинатакум инда кулли салат, инда кулли масжид". О адамдар, ар бир мечитте, ар бир эмеде кооздуңарды алгыла, мындайча айтканда кийимиңерди кийгиле деген. Ал аяттын тафсиринде ошо ауратыңарды жапкыла деген мааниде келген. Намазга ауратыңарды жапкыла деген. Демек, ауратты жабуу бул намаздын шарттарынан. Эми аураттын чеги кандай, эркектин аураты кандай, аялдын аураты кандай намазда дегенде айтып жатат: "Ва хадду ауратур ражили минас суррати ила рукба". Эркек кишинин мындай эркин болгон, кул эмес эркек кишинин аураты канчалык деди? Тизеден баштап, киндиктен баштап тизеге чейинки аралыктагы аурат деди. Бул маселе дагы талаштуу маселе. Аурат, эркектин аураты канчалык деген. Көп алымдар ушу тизеден баштап киндикке чейин дейт. Кээ бир алымдар бар, эркектин аураты бул эки арткы жана алдыңкы жыныстык мүчөсү гана деп айтышат да. Бул жөнүндө хадис келген. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисте айтат: "Тизе менен киндиктин аралыгындагы аурат" дейт. Эркектин тизеси менен киндигинин арасындагы аурат деп айткан да. Эми ушул хадисти кээ бир алымдар сахих деп айтса, кээ бир алымдар даиф деп, алсыз бул сахих эмес деп айтышкандан, ошо сахих эмес деп айткандар ошо жыныстык мүчөлөр гана аурат деп айтат. Сан, эркектин саны эмеси аурат эмес деп айтышат да.
Ал хадисте Ибн Каттан деген алым даиф деп баяндаган. Не себептен жыныстык мүчө гана аурат деп айткандар, кандай деп айтат? Аллах Таала Куранда айтты: "Я бани адама хузу зинатакум инда кулли масжид." О адам балдары, не өзүңөрдүн коозуңарды ар бир мечитте алгыла. Бул аяттын тафсиринде не деген? Ошо аураты не деген? Аураттан максат ошо алдыңкы жана арткы жыныстык мүчөлөр гана аурат деп алымдар бир пикирге келишкен, ижма болгон мындайча айтканда. Эми мындан ашыкчасына кимде ким кошумча мындан ашыкчасы дагы аурат деп айта турган болсо, ага өзүнчө далил керек дейт. Жанагы хадисти далил кылышат да, киндик менен тизени. Ал хадис сах эмес, далил болбойт деп айтышат да. Өзгөчө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Анас радыйаллаху анхудан келет, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын саныны көрдүм дейт. Ачык ак болгон саныны көрдүм дейт. Демек пайгамбардын санын да көрүп аткан болсо, демек тизеден немеге чейин аурат эмес деп айткандар бар да. Аллах алам, эми кайсысы туура, бирок алымдардын арасында ушундай ой, этияттык үчүн тизе менен киндикти дагы жабып, ошончолук жапкан жакшыраак. Бирок мындай маселелерди не себептен айтабыз? Талаштуу маселелерди. Илим алуучу, илим талап кылуучу ушундай алымдардын оюн ортосунда этибарга алынган талаштуу маселе болсо, сен өзүң киндик менен тизенин ортосун аурат деп билсең дагы, башка бирөө аны аурат деп билбесе, ошону карманган болсо, ошол ойдогу алымдар карманган болсо, наркы адамга душмандык кылганың болбойт. Аны жек көрүп, душмандык кылып, аны бөлүп, анда кылган болбойт. Бул дагы алымдардын оюн ээрчип атат. Мунун дагы имамдары бар деп кабыл кылыш керек. Кээде көпчүлүк учурда бизде ушундай болгон. Bir маселени, bir ойду үйрөнүп алып туруп, экинчи ойду карманган адамдарды такыр жаман көрүшүп, жек көрүшүп, мисалы үчүн бул аурат эмес, буга далил жок деп туруп карманган болсо, аны эмне ауратын көрсөтүп жүрөт, бул бузуку, фасык деп ушундай көргөндөр бар да. Андай эмес ал. Ал илимий катары маселени туура кабыл кылып үйрөнүш керек. Ошол себептен гана эскеребиз. Болбосо, этияттык үчүн ал тизесини, киндигини канчалык жабык жүрсө, ошончолук жакшы. Эркек кишинин аураты демек ошунчалык дейт. Андан кийин вал амату казалик дейт. Ошондой эле күң аялдар бар, кул болгон аялдар бар го. Анын аураты дагы эркек сыяктуу эле дейт да. Алымдардын арасында бир пикирге келишкен, ижма болгон маселе, күң аял менен эркин азаттыктагы аялдын аураты айырмасы бар экендигинде талаш жок алымдардын арасында. Бирок күң аялдын аураты канчалык экен дегенде, Хамбали мазхабында ушу эркек сыяктуу дейт. Башка алымдар айтат, эркек сыяктуу эмес, бирок көпчүлүк учурда адамдар баягы фитна кылбай турган, мисалы көкүрөк ушундай жабып жүрүш керек. Бирок чачыны күң аялдар ачып жүрөт, башыны, бетини, чачыны. Анткени Умар разыяллаху анху күң аялдар, кулдар баштарын жабып алганда урчу аны, башыңарды ачкыла деп. Не себептен? Берки эркин болгон аялдар менен аралашып кетпеш үчүн, белгилүү болуп туруш үчүн ошондой кылышат. Демек, күң аялдын да аураты жөнөкөй аялдан айырмаланып турат, бирок көпчүлүк мына фитна боло турган жерлеринде жабып жүрөт да, көкүрөк, мындай мойну, чачы, буттарынын ылдый жактары ачылып жүрсө, ал аурат болбойт. Андан кийин айтат: "Вал хуррату куллуха ауратун илля важхиха." Эми күң эмес, жөнөкөй аял, эркиндиктеги аялдын бардык жагы аурат, бир гана жүзү гана аурат эмес деп айтат. Биринчиден, бул жерде бир нече маселелер бар. Биринчиден, аял кишинин намаздагы аураты менен намаздан сырткары, бул жерде намазга байланыштуу ауратты айтып атат да. Намаздагы аураты менен намаздан сырткары ауратынын айырмасы бар. Түшүнүктүбү? Бул алымдардын арасында талашсыз ижма маселе. Айырмаланат. Намазда башкача, намазда башкача. Анткени намаздын ичинде жаныңда эч ким жок болсо дагы ушул ауратты жабыш керек, намазга буйрулган. Ал эми намаздан сырткары ауратта үйүндө эч ким жок болсо, жалгыз болсо чечип ача берсе боло берет. Жат эркектер жок болсо чечип ача берсе болот. Түшүнүктүбү? Бирок намазда эч ким жок болсо дагы жабыш керек. Экинчи маселе, аураттын чеги негизи намаздагы аурат, намаздан сырткарыдагы аурат экөө окшош. Түшүнүктүү болдубу? Мындайча чек жагынан кайсы жерге чейин аурат дегенде, намаздагы аурат, намаздан сырткары кезде дагы аурат. Түшүнүктүбү? Асыл негизи окшош ошондой. Кимде ким ашыкча бул жер
намаздан сырткары кошумча могу жерлер авырат, бул жерлер жабыш керек десе, ага далил алып келиш керек. Негизи ошондой. Намазда буйрулган, жабылганга буйрулгандар, намаздан сырткары дагы ошолор жат эркектердин алдында авырат болуп эсептелинет. Эми бул маселеде аял кишинин авраты намазда канчалык дегенде, аял кишинин авраты Аллах алам туурараак боюнча намазда жүзү жана билектерине чейин, колуну билегине чейин ачса болот, анан жүзүн ачса болот. Түшүнүктүбү? Жүзүнү ачып, колуну билегине чейин, бутуну таманына чейин жабыш керек намазда. Демек, бул аял кишинин авраты ушундай, бети ачылбайт, бети ачылат жана колдору билекке чейин ачылат. Бул жөнүндө Айша радыйаллаху анхадан жана Али радыйаллаху анхадан келет. Аял кандай кийимде окуйт дегенде, иннаха тусалли фи химарин ва дир'ин сабирин. Химар кийет дейт. Химар деген бул үстүнөн таштай турган кийим айтат. Ал бетти жаппайт. Түшүнүктүбү? Жана асты жагына дагы өзүнчө кийим кийет деди. Демек, башынан таштап бетини жаппайт, асты жагын жабат, буттарыны жабат. Буттарын дагы жабыш керек. Бул намаздагы аял кишинин авраты ушундай. Бети ачык болсо, жана колу билекке чейин ачык болгон болсо, ошол аврат болот. Калган жагын бардыгын намазда жабыш керек. Ошол сыяктуу эле негизи айттык, намаздагы аврат, намаздан сырткары да аврат дедик. Демек, намаздан сырткары учурда дагы ошонун бардыгыны жабыш керек. Бети менен колу гана уруксат берилет, калган жагын баарын жабып жүрүш керек. Бирок бети дагы бул талаштуу маселе. Намаздан сырткары кезде кээ бир аалымдар бети дагы аврат, не бетин да жабуу, жүзүн да жабып жүрүү важип деп айтышкан. Кээ бир аалымдар не важип эмес, мустахаб деп, сүннөт деп айтышкан. Бул эми аалымдардын арасында талаштуу маселе. Бирок эмне кандай болсо дагы жабып жүргөн бул эми жакшы, албетте жакшы. Түшүнүктүбү? Бирок ким кайсы аалымдын оюну ээрчиген болсо, бири-бирине жанагындай каршылык көрсөтүп эме кылбаш керек, душмандык кылбаш керек. Буга далил айтты, бул шартка далил айтып жатат. Ва далил каулуху таала, Аллах таала айтат дейт: "Я бани адам хузу зинатакум инда кулли масжид." О адам балдары, силер кооздуңарды ар бир намазда алгыла деди. Демек, бул эмне? Ошол намазда авратты жабууга буйрулган. Андан кийин эркек киши авраты тизеден киндикке чейин деп айттык. Ошондой болсо дагы намазда бир далынын жок дегенде далынын бир жагын жабуу бул важип болот. Түшүнүктүбү? Тизесини жапты, тизесиден баштап киндигиге чейин жапты, ушул эле аврат экен, ушундай окуй берсем болот экен деп окуган болсо, бирок далынын бирөөсүнө болсо дагы жабуусу важип. Анткени Пайгамбар саллаллаху алейхи хадисинде башка хадисте айтат, эркек адам не далында эч бир нерсе жабылбай туруп намаз окуганы болбойт деп айтат. Намаз окубасын деп кайтарган. Демек, далыны жөн эле бир полотенце бирдеке таштап коюп болсо дагы дал жагын дагы жабып окуш керек. Анан бул жерде алымдар авраттын чегин эскергенде фик китептеринде бул намазга эле тиешелүү эмес, башка маселелерде дагы эң жарактуу боло турган деңгээлин эскерет. Адам баласы ушундай окуган болсо болду, намазы жарактуу. Мындан төмөн болсо жараксыз деген. Бул дегени ушундай абалда окугула деген майында эмес да. Не канчалык кооздук, канчалык жабынып окуган ошончолук жакшыраак. Жакшы кийимин кийип, таза кийимин кийип, жабып авратын узун кийип окусаң бул жакшы. Намазын кайсы деңгээлге чейин окусаң жарактуу болот десе, ушул деңгээлде жарактуу болот деген майында. Ошондой эле фик китептеринде башка маселелерде, эркек аял ортосунда укуктарды эскергенде, бул эмне ошо казыга барып талашып, тартышып калганда ушундай чечесиңер талашып калса деген майында. Негизи мамиледе бири-бирине анча-мынча нерсеге көңүл бурбай, жанагындай аласа бересиде ошондой мамиле кылыш керек да. Бул жанагы сотко барып калганда талаш тартыша турган маселелерди чече турган деңгээлди гана эскерет. Кийинки шарт айтат. Аш-шарту саби, 7-нчиси духулул вакт. Намаздын убактысынын кирүүсү деди. Намаздын убактысынын кирүүсү. Ва далилу минас сунна хадиси Жибрил алейхиссалам аннаху амма наби саллаллаху алейхи ва саллям фи аввал вакти ва фи ахирихи. Буга далил Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга Жибрил алейхиссалам келип, имам болуп, намаздын биринчи вактысында жана эң акыркы вактысында окуду. 2 күн окудан: "Я Мухаммад, ас-салату байна хазайнил вактайн
о Мухаммад, намаз ушул убакыттардын ортосунда болот деп айтты. Аллах Таала Куранда айтат: "Инна салата канат алал муъминина китабан мавкута." Чынында намаз не момундар үчүн белгилүү убакыттарда фарыз болгон деди. Демек бул намаз деген намаздын шарттарынан убакыттын кирүүсү. Убакыттын кирүүсү дегенде ар бир намаздын белгиленген убакыттары бар. Бул алым эми намаздын убактыларынын кайсы убакыт эскерген жок, кандай болот? Аны кыскача эскерип кете турган болсок, биринчи фажр намазы, баамдар намазы, бул чын таң. Таңдын кирүүсү эки түрдүү болот. Жалган таң, анан чын таң болот. Жалган таң эмне? Бираз мындай горизонтальный дейби, түзүнөн вертикальный эмелер түшөт. Андан кийин эмне? Бираз карарып, дана мондайынан жайылып таң кирип баштайт. Ошо таңдын кирип баштаганында баамдаттын убактысы кирет. Анан ошодон баштап күн чыкканга чейин, күн чыгып баштаганга чейин баамдат намазынын убактысы. Азыр мисалы үчүн 6:20 таң кирип аткан болсо, 8:20 күн чыгып аткан болсо да, мисалы аз так билбейм, бирок ошол 2 сааттын аралыгында баамдатты окуй берсе болот. 2 сааттын аралыгында баамдаттын убактысы болот. Ал эми пешиндин убактысы болсо, күн так ортого келип туруп, бир жака ооп баштайт го. Батыш жака ооп баштагандан баштап, адамдын ар бир нерсенин көлөкөсү өзү менен тең болгонго чейин. Түшүндүңбү? Бул кышында оңойло. Кышында карасаңыз күн азыр 12:40, 12:50-лөрдө кезсе, так ортого келип туруп, көлөкөсү калбайт да, эки жака калбайт. Андан кийин кайра батыш жака ооп, бияка көлөкө түшүп баштайт. Ошондон башталат да, андан кийин бүтө турган убактысы, ар бир нерсени бир таякты кое турган болсо, көлөкөсү өзү менен тең болсо, ошондо пешиндин убактысы бүтөт. Бул жайында кандай болот? Жайында кээде так ортого турганда дагы бир жака бир аз көлөкө туруп турат. Мындай көлөкө такыр жоголбойт. Анда билгин келсе, ошо так ортого келгенде кичине көлөкө калат да, ошоно менен кошо дагы ар бир нерсенин өзү менен тең көлөкө, андан кийин плюс жанаганы кошушуң керек болот. Түшүндүңбү? Убактысын кириш үчүн. Ал эми асырдын убактысы болсо, ошол адамдын көлөкөсү өзү менен тең болгондон баштап, күн батарга жакын жана кызарып баштайт го, ошого чейин. Бул ыктыярдуу убактысы. Анан үзүрлүү адамдар үчүн күн батканга чейин убактысы. Ал эми шамдын убактысы болсо, күн баткандан баштап кызыл эмелер жоголгонго чейин. Күн баткандан кийин биринчи күн батат, анан жана жарыктыктар бир аз калып, асманда бир аз кызыл калат. Ошол кызылдардын баары жоголуп кеткен. Примерно 40 мүнөт күн баткандан баштап 40-45 мүнөт жай кышта айырмаланып 1 саатка чейин созулат. Демек шамдын убактысы дагы өтө кыска эмес. Ошо кээ биркилер шам күн батып кеткен, бир аз өтүп кетсе эле каза болуп калды дейт. Андай эмес. 40-45 кээде жайында 50 мүнөт ушундай 1 саатка чейин барышы мүмкүн да. Ал эми куптандын убактысы болсо куптандын убактысы ошол шамдын убактысы бүткөндөн баштап түндүн жарымына чейин, так ортосуна чейин бул ыктыярдуу убактысы. Ал эми үзүрлүүлөр үчүн, кечип калгандар үчүн баамдаттын убактысы киргенге чейин куптандын убактысы болуп эсептелет. Ушул намаздардын убактысына байланыштуу маселелер. 8-нчи шарт айтат: истикбалул кыбла, кыбланы карап окуу. Бул да намаздын шарттарынан. Аллах Таала Куранда айтат: "Фавалли важхака шатрал масжидил харам." Жүзүңдү харам мечитине, Кабага карап буруп окугун деди намазда. Бул кыбланы карап окуу намаздын шарттарынан. Эгерде Кабаны көрүп тура турган жерде болсо, ошо Меккеде харам мечитинин ичинде болсо, Кабаны өзүнү карап, түз карап окуш керек. Ал эми алыс жактарда болгон болсо, ошо Каба тарапты карап окуса болду. Ал мындай так түз чыгышы шарт эмес. Азыр күндө кээ биркилер бар да, мисалы үчүн мечит кыбла тарапка каралган, анан кирип алып дагы жай намаздарды оңдошо берет да, бир аз мындайраак экен, бир аз мындайраак экен. Ошо бир аз мындайраак койсо да, ошондой барса да түз так ал Кабадан чыкпайт. Түшүнүктүбү? Кабага туш келбейт да. Демек, ошол жиха тарабын карасаң болду, Каба тарабын. Ал так ушундай түп-түз баруусу шарт эмес. Түшүнүктүбү? Ошон үчүн жана мечиттерде өтө эле тактай бергендин кереги жок да. Ошол тарапка курулган болсо болду. Көпчүлүк мечиттерде, намазканаларда ошондой. Кыбла тарапка койгон, анан кирип алышып дагы кичине бура беришет да. Үйлөрдө да ошондой. Ошо эң негизгиси кыбла тарапты караган болсоң болду.
жетишиктүү болот. Ал эми нафил намазды сапарда нафил намаз окуй турган болсоң, унада кетип атып окуй турган болсоң, анда кыбланы кароо шарт эмес. Мисалы үчүн бирөө сапарда баратат, машинада баратат, анда машина ар жакты карабай жүрөт да, жолго карап кетет. Ошол учурда болсо эмне машинада отырып деле намаз окуй берсе болот. Кыбланы караш шарт эмес. Аш-шартту таси, эми 9-нчы шарты ан-нiyya ва махаллуха ал-qalb ва ат-талаффуз биха бид'a. والدليل حديث قوله والدليل حديث إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. 9-нчы шарты болсо ниет кылуу деди. Мунун ордо каяк бул жүрөк деди. Аны тил менен айтуу бидат дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи амалдар, албетте амалдар ниетке жараша, ал ким не ниет кылган болсо ошо болот деди. Демек, ниет деген бул намаздын шарттарынан. Намаздын шарттарынан ниет кылуу. Бирок ниет деген бул эмне? Жүрөк менен болот. Кээ биркилер ниет кылуу шарт десең, ушуну оорлоштуруп алат да. Ар бир намазга барганда ниет кылдымбы деп шектенип күмөн боло берет да. Ниет деген эмне? Кайсы намазды окууну билип атсаң, кайсы намазды окуп атканыңды билип атсаң, ошол ниет болуп эсептелет. Азыр мисалы үчүн куптан намазга санайт да. Куптан барып, азыр куптан окуйм деп барган болсоң, демек ошол ниет сеники. Сен уже куптанды билесиң, куптан окуган барып атасың, ошол ниет болуп эсептелет. Ошондой эле сүннөт намаздарды, нафил намаздарды окуганда мешитке кирдиң, не ниет кыласың? Тахиятул масжид ниет кыласың, Тахиятул масжид деп айтыш шарт эмес. Ошол кезде эстеп тахиятул масжидпи бул кайсы деп такташ шарт эмес. Кайсы намазды окуп атканыңды билесиң, ошол ниет болуп саналат. Ниет деген бул ибадаттарды бири-биринен айырмалап туруучу амал. Жана ошондой эле ибадаттарды амалдардан айырмалап туруучу амал. Эми ниетти тил менен айтуу бул бидат. Мисалы үчүн ниеткардан дагы ниет кылдым, паланчынын артында окууга, жүзүмдү кулага бурдум, калыс Алла үчүн деген сөздөрдүн баардыгы эмне? Бул шариатта жок, эч кандай далил жок бул нерселерге. Бул бидат болуп эсептелинет. Түшүндүңбү? Бул алымдардын, кээ бир алымдардын, кийин келген алымдардын иштихаттары. Ушул жанагы жүрөктөгү менен эме топ келиш үчүн деп тили менен ошентип айттырып үйрөтүп койгон нерселер. Бул нерсе негизи шариатта жок. Ушул негизги намаздын шарттары. Демек, намаздын 9 шарты бар экен. Биринчиси ислам, экинчиси акыл, үчүнчүсү эмне? Тамиз, баланын, жаш баланын акылын калчап калуусу. Төртүнчүсү болсо дарат, тазалык, бешинчиси болсо нажастан таза болуу, алтынчысы болсо эмне? Ауратты жабуу, жетинчиси болсо эмне? Убакыттын кирүүсү, 8-инчиси кыбланы кароо, 9-нчысы эмне? Ниет кылуу. Ушул 9 намаздын шарттары. Жана намаздын 4-нчы шартында дараттын фарыздарын, даратты бузуучу нерселерди алдык. Ал эми намаздын ауратты жабуу 5-нчы шартында, 6-нчы шартында эмнени алдык? Аураттын, эркек аялдын ауратын чегин алдык, анан кыбла ниет. Ушуну менен намаздын шарттары бүтөт. Эми мындан кийин намаздын ичиндеги фарыздар, арканус салат, намаздын түркүктөрү деп коет. Аны кээ бир мазхабтарда намаздын ичиндеги фарыздары дейт. Жанагы шарттарны намаздын сыртындагы фарыздары деп айтат да. Намазга киргенге чейинки амалдар. Бул намазга киргенден кийинки талап кылынуучу фарыздар. Түркүктөрү менен, рүкүндөрү менен намаздын шарттарынын не айырмасы бар десе, шарттары бул намазга киргенге чейин, намаздын ичинде болбойт, намаздын сыртында болот. Ал эми түркүктөрү, рүкүндөрү бул намаздын ичинде болот. Бирок экөө тең кудурети бар болуп туруп таштаган болсо намаз жараксыз болот. Колуна келип кудурети бар болуп туруп экөөнү тең таштап койгон болсо ал намаз жараксыз болот. Түшүнүктүүбү?